Assalamu алейкум, урматтуу жалпы алайлык туугандар. Бүгүн сиздерге аябай сонун жаңылык. Бүгүн Сопу Коргон айылындагы Мирбек байкебиздин тоок багуучу канасына келдик. Кенен маалымат алабыз тооктор боюнча. Кудай кааласа алдыңкы Мирбек акебиз менен түзмө-түз сиздерге болгон маалыматты алып беребиз. Эгерде тоок фирмасын кызыгып ошол чөйрөгө өздөрүнүн аракет кылып жаткан инсандар болсо, ушул Мирбек акебизден консультация алып, колдон келишинче сиздерге жарыялап беребиз туугандар. Андыктан биз менен биргеликте болуңуздар. Биздин канал Болотбек Сыдык YouTube каналы. Башкаларга дагы бөлүшкөндү унутпаңыздар. Азыр биз ушул Мирбек акенин тооканасына кеттик. Бул тооканага киргенде масканы, анан өзүнүн формасы бар экен, ошону кийеткенбиз дагы. Анан мына тепшиге бутты салып туруп киреткенбиз, бул хлор экен, дезинфекция болот экен. Калагына кирип кеткенге уруксат жок экен. Мына тоокторго келдик. Азыр мына Мирбек акам өзүнөн сурайлы. Мирбек ака, ушул тоокторду баштаганда биринчи канча тоок менен баштадыңыздар? Биринчи тууганымызды азыр учурашып коеюн. Биринчи ассаламу алейкум, мусулман бир туугандар, тердештерибиз. Биринчи бул тоокту баштаганда биз 30 тоок менен баштагам. Биринчи 30 алып келгем. Анан эми мындай проверка болгондо кандай болобу, климатка адаптация кандай болот, 30ду көрдүк, болот экен. Андан кийин 100 алып келдик. 100 ошо менен 200, 150, 200ге чыгардым. Болот экен. Мына уже биздин мына Кудай кааласа экинчи, үчүнчү потогум болуп атат. Үчүнчү поток тегеретип атабыз да. Мына үчүнчү потогум болуп атат. Тажрыйбадан өттү да. Алай районуна эң мисалы үчүн суук жерлердин бири туруп, нарын бар, суук жерлер. Нарынга деле болуп атат азыр. Нарында бирок жумуртка жаман кымбат. 15 сом. Ферманын оозунан балдар кече сүйлөштүм. Мындай жумуртка кымбат экен, суук жер экен. Значит болот. Мына бул жерде мына градус мына. Көрдүңүздөрбү? 30 градус текшерип турасыздар. Мына 22, 23, 24 чейин болот. Андан ашык ысып кетет. 18ден, 15ден 20га чейин норма. Термометрди карап турасыздар. Термометрдин да тартиптери бар эми. Мынага кое бербейсиз, 1 метр өйдө илиш керек. Мына стандарт. Анан мына тооктор, мына жумурткасы, булардын породасына айтып берсем, булардын породасынын аты Жекал Буран деген. Жекал Буран, Россия. Оренбургдун тооктору. Жекал Буран деген. Жумурткасынын цвети ак эмес. Мындай кремовый болот. Мына кремовый. Базарда дагы өтүмү жакшы. Биринчи тууганда эле бул эми майдарак тууп атат азыр. Эртең Кудай кааласа мына барып мына жумурткалар чоңоет. 67-70 граммга чейин чоңоет. Анан Мирбек ака, мына ушул тооктордун тукумдарын бастырса болобу, болбойбу? Жок, будан мына клеточный режимде бастырсаңыз болбойт. Буда чыкпайт. Анан бош, свободный напольный содержание кылсаңыздар, бастырсаңыздар жөжө чыгат. Бирок биз бастырып көрдүк, 100%тен 100 мисалы үчүн 10 тукумдан 5 би 6 эле чыкты. Мындайча айтканда вылупление 50% чыгат экен. Толукча же короз жетиштүү болбой калдыбы, менин оюмча да. Короз жетиштүү болбой калды, значит чыгарса болот экен. Болот. Бастырып чыгарган көрдү, тажрыйбалуу. Тажрыйбадан өткөзсө болот экен да. Жөжө чыгарып, жөжөлөрүн 80 сомдон сатып атышты балдар. Бастырса болот экен. Ошондо азыр ушул ар бир тоокту сиз башында 30 менен баштаган деп атпайсызбы? Анан ошол ар бир 30 тоокту канча сомдон алгансыз? Ар бир 30 тоокту мына алайга келиши менен, бошко келиши менен 500 сомдон айланды. 500 сом. 500 сом, 520дан айланып калды. 530 сындай. Булар жакшы, спокойный тооктор. Ондай деле кулжуңдаганы жок. Башка породалар бар. Башка породалар, олордо да ганнибализм деген бар, жаман күчтүү. Буларда бар, буларда дечи. Ганнибализм бар, бири-бири жеп салганда бар. Бирок онун деле секреттери бар. Бири-бири жедирбей турган кылып, өзүндө секреттери бар. Онун бири-бири чокпашты буларга витамин жетишпей калат да. Ошондо өзүнүн бир секреттери бар. Эми аларды дагы айтып берем. Олорду эми мындай
лично өзүң мага кайрылсаңар мен бүт үйрөтөм. Ondan sırtkары азыр биз азыр заказ алып атабыз. Мисалы үчүн заказ алганда Ош мына Кыргызстандын Жете областына жеткирип беребиз. Именно Ош түштүк жак тарапты жеткирип берем. Ысык көл, Нарын дегендер болсо олар өздөрү келип алып кетет. Сарай Бишкекте фабрика, Бишкекте, Кант шаарында. Ошол жерден алып келсеңиздер болот. Баасын дагы личка жазып койсоңор айтып берем. WhatsApp номерлер калат. Анан bunun öndürүүнүн секрет жолдору бар экен. Эми азыр көпчүлүккө айтууга болбойт, себеби ар бир иштин өзүнүн сыры бар. Ошон үчүн эгерде ким ушул тароодо тоокторго кызыккандар болсо, консультация алам десеңиздер, биз экрандагы байланыш телефондорун, Мирбек акабыздын байланыш телефондорун экранга жайгаштырабыз. Ушул Мирбек ака менен байланышып, ушул керемет сулуу тооктордон өзүңүздөр өндүрүп калсаңыздар болот. Анан Мирбек ака ошол 30 тоокты алганда эң негизгиси жем, расход, аяк биягы общий канча кетти башталганда? Башталганда эми биринчисинде мындай экен да. Башталганда расход эсептебедим. Чынын айтайын, алып келгениме эле сүйүндүм. Анча кетти эме кылбадым, ушул тоокты алып келип алганыма сүйүндүм. Ошо максат азыр мен максат тоокко жетиш болду да. Анча акча кетсин. Эсептебедим. Доставкага мынанча дейт, шарт берем. Коробкага мынанча дейт, берем. Ака, эптеп алып келип бериң деп. Максат жетиш болду мен оюм. Азыр учурда мына жумурткаларды, керемет жумурткаларды азыр кайсыл жактарга экспорт кылып атасыз? Азыр пока эми мына азыр ушу айылдын ичинде эле сатылып атат. Бирок оптовый цена сурап атат. Оптовый цена бардыгын мага сат, экөөбүз иштешебиз деген алып сатар акалар сурап атат. Эми баасы чечсе элек, Кудай кааласа, баасын чечип алсам, оптом алам деп атат. Эми азыр айылдын ичинде мыналар азыр 8 сомдон кетип атат. 8 сомдон ферма нозунан алып кетишет. Ушул жерден таркатам, кечкурун келишет 6да. Кимге канча жумуртка керек болсо келет, эсептеп өткөзүп берем. 8 сомдон кетип атат. Мындайча айтканда, азыр мен расходтору плюс минустар бар дейм. Мисалы бир тоок күнүнө 3 сом 50 тыйындык расход кылат. Доставкам бар, онда мына 4 сом деп коебуз, 4 сом. Андан сырткары свет, лоток бар. Ал лотокко кичине эле кетет, андай эле кетпейт. Мында үчүн азынан 1350 тоокко күнүнө 100 сомдук лоток кетет. 33 штук лоток алсаң 900, почти 1000, 40 штук лоток. 40 штук лоток алсам, лотоктун баасы 3 сомдон 120 сом. 120 сомдук бир күндүк лотокко кетет. Мына жумуртканын тооктун расходу 4 сом. 5 сом уже грубо андайча айтканда 5 сом расход болот. 8 сомдон сатсаң деле бир жумурткадан 3 сомдон калат. Бул жердечи көп багыш керек да. 50, 100 кичине пайдага чыга албайсың. Онда өзү менен өзү эле жүрө бересиң. Мындайча айтканда немеңе кичине күкүртүңө чыгат, тузуңа чыгат. Ол деле шүгүр. Бирок максат отура бербейсиң да. Кечке эле туз алып чоңойтуш керек, алдыга жылыш керек, максат коюш керек. Ошондой деген мисалы бир эле менин бул максатым азыр Кудай кааласа көбөйүп калса балдарды иш менен камсыздоо. Экинчисин биз планым болуп атат. Кудай кааласа ушу ишим жакшы болуп кетсе, Алла насип кылса, благотворительный фонд ачайын деп атам. Кайрымдуулук адамдарга жардам берипчи, кыйналып жашаган адамдар бар, мисалы үчүн ал эсептөөлүү, ал көп. Аны жок десек алдашабыз. Бар. Ушул адамдарга мен да үйрөтсөм, тоокту бекер алып кеп берсем деген максатым болду. Алып кеп берип үйрөтөйүн деп атам. Мына тоокторго кирген өзүнүн убактылары бар дедиңиз, Мисалы, кайсыл убакта жем бериш керек, кайсыл убакта тукумун алыш керек, кайсыл убакта дезинфекция кылыш керек. Азыр мына туугандар, азыр мына жерде бир эле ряд эмес, азыр дагы 2 ряд бар экен. Бери келип. Вентиляциялык системалары. Кээде ушул мына тоокторго кириш үчүн өзүнүн мөөнөттөрү бар экен. Каалаган убакта кире албайт экенсиң. Жадай калса мына форма менен кирет экенсиң. Анан Мирбек ака, мына жака келсеңиз, мына канализация, мына турбаларга мен акылым жетпеди да, булар эмне мисалы? Бул суу ичкен система. Эшикте бачок болот. Анан кирип көргөзөм. Бачокко суу куясыздар. Ошо бачок суу менен система менен келип, мынан чокуганда суу чыгат. Азыр сууну толтурдук, азыр чыгат. Ошо менен суу келет. Бул тооктор билет. Багы чокуганда суу чыгат. О суу, бул жерде эң главный суу таза турса тоок оорубайт. Оору суудан жугат. Мына
анча булар анан багында өзүнүн догун өзү жеп алган токтор бар да. Ошон үчүн мындай поддондор мына немени жем жеген акырды жаап туруш керек поддон. Мынандай нагрузка келсе мына чичип коюшат да анан өзүнүн догун өзү жеп алат да, ооруп калат. Ошондо мына поддон мына жемди Жемди топ, жем топ-таза турат. Мына кормушкалар заводскойлор бүт жасалган. Сеткалардан бери сатабыз, бүт жемдерден бери доставка кылып беребиз. Доставка кылбасак дагы адрестерин айтабыз, каерден алган, не ошо. буга ветеринарлар барбы атайын өзүңүздө? Же болбосо Ветеринар өзүбүз эле. Өзүбүз ветеринар, өзүбүз бүт мыналарын билем. Ооруп калганда эмне кылыш керек? Кайсыл буларга укол сайылбайт. Укол сайылбайт булар. Сууга гана антибиотик дарылар кошулат. Крайний случай сайылган болот. Катты ооруп калса гана сайылат. А так буларга укол сайылбайт. Анан светтин жарыгына да манер келет. Мына свет кадимгидей лампа, ак айканом лампа. Баллончик краска менен краскалап коесуздар. Кызылга боеп коесуздар. Ошондо тооктор эме болбойт, чочубайт. Спокойно турушат. Анан бирин-бири чокулабайт. Даже бул яркий болуп атат. Будан дагы кызыл болуш керек эле. Дагы мына өчүп кетип атат да, дагы дополнительный краскалап калып. Бул өзүнчө бир секретке да бул дагы. Ооба. Кызыл болуп коюш керек экен да. Лампа мутный болуп туруш керек сарайдын ичи. Өтө жарык болгон буларга болбойт экен да. Каталог кадимги эле фольганы үстү менен айтылган. Жылуулук качпайт. Ооба. Ичинде анан жыттанып кеткен, сасып кеткен убактарда ошол үчүн асайын. Ошондо бул вентилятор мындан ичиндеги таза жаман жыттарды сыртка айдап турат экен да. Ошо саар сайлат, обед сайлат, кечкурун сайлат. Өзүнүн мөөнөтү бар экен да. Жытка карап турган. Кайда мында жатканда эми азырчы көп маселе жумуртка көбөйүп кетти. Зыбыт жагы дегендер суроолор болушу мүмкүн да эми, алар болот. Бирок көп токтон коркпогула. 50-100дөн аз жумуртканы сата албайсыңар. Көп жумуртканы сатасыңар. Көп жумуртка кардал келет да. Үстүнө 1 сом койгон учурда эле 1000 тукумдан, 1000 жумурткадан күнүнө 1 сомдон болсо 1000 сом күнүнө. Бул жаман эмес, айына 30 миң айлык. Балдар коюп сатат, крупный фабрикалар бар эми, алар 50 тыйындан коюп сатат аларчы. 70 копейкадан да коюп турат. Алар количестводан утат да. Мына жумурткалар чоңоюп баратат уже бара-бара. Биринчи кичине эле. Кийин уже чоңойду. Кийин сон болуп калып экен. Кийин уже бара-бара стандартка чыгат. Азыр эми булар S3 менен S2 ортосу болуп атат да. S3, S2, S1 болуп анан чоң болуп туйт. Жакшы токтор. Өтө сонун токтор. Анан бизде ветврач кыздар бар, группа бар, курстар бар. Адамдарды окутуп үйрөтөбүз. Адамдарды окутабыз. Анан ошол мүмкүнчүлүк азыр биздин баягы тоокко кызыккандар келип сиздерден консультация алганча окуса болобу, болбойбу? Окуса болот. Онлайн телефондон каласа телефондон окутам, каласа живой курс живой десе практически көргөз окутам. Эми алыстагыларды телефондон окутабыз. Анан жакында мына Алай район тегерегиндегилер болсо келсе көрөлү, сурамыш десе келсин, пожалуйста, каршы эмесмин. Келип окутам. Курстун баасы 3 миңден 5 миң сомго чейин. Азыр учурда сиз тоок сатпайсыз бу жерден? Жок, бу жерде сатылбайт. Бу жерде сатылбайт. Сиз өзүңүз тооктардыңыз. Бул өзүм ичип. Эгерде ушундай тоокторду алам десеңиздер, Мирбек аканын атайын өзүнүн ошол байланышкан адамдар бар экен, ошолор аркылуу сиздерге ушундай керемет тоокторду алып келгенге аракет кылат экен. Анан бааларын да арзан түшүрөт экен. Мисалда бир тоокту келишим менен 500 сом болду деди. Бул арзан да мындайча, менин оюм боюнча. Себеби азыр мал базарга барып, мен мал базар тап жүрөм го. Тоокторго барып сурасаң, жөнөкөй эле биздин агуштын тооктор 500 сом да. 800 сом. 800 сом, 500 сом тегерегинде. Анан
Мына тукум багытында дейм булар, а? Ошондо булар бирөөсү канчага чейин туй берет, мисалы, канча жыл туй? Өзү 1,5 жыл туйт. Өзү 1,5 жыл туйт. Плюс дагы секреттери бар. 3 жыл, 3 ай, 4 ай дагы дополнительно дагы туудурсаң болот. Анын күчтүү витаминдер бар. Азыр мен көргөзөм сиздерге кандай витамин ичиргенин көргөзөм. Ошо витаминдер менен берсеңиздер токтун иммунитети жакшы болот. Эми буларчы кечке эле кургандар камалып туруп жем жейт, башка эч нерсе жебейт да. Ошон үчүн витамин сөзсүз буларга. Витамин болбосо тукумдан айрылып каласыңар. Витаминди расходдон мисалы көбү биринчи очередь номер рас немени витаминдерди ушуларды коюш керек. Ушундай витаминдер бар, жакшы берсеңиздер токтобой туйт. Үчүн читала, талды суу, жүркүн, айылысы бир айыл өкмөттөр, сары таш, шергел жумурткан менен алып кетсеңиз болот. Терек бар, шерин алып кетсеңиздер болот. Арзан ферманоз 8 сомдон берем. Жол кире да коротпойт, таксиге да жалдырабайт. Мага мына решеткаңыз жакты да. Тоок тугур менен эле секин кулап туруп, неге туруп калат экен, а? Таза турат. Тоокторду козгобойт экенсиң, тукум өзү эле келет экен бул жерге. Тоголом. Анан лотокто алып эле салып чыгып кетесиз. Өздөрү эле мындай буклом болот атайын да, тоголом келери. Ошондо күнүнө канча лоток аласыз бу жерден? Азыр булар эми башталып баштады да, мына кече жакында эле келди да. Ооба, 4 айдан өттү, 5 ай болоюн деп калды. Кечегиде 100дөн алып аттык эле, бүгүн көбөйүп калыптыр го. Анак эсептей элекмин. Уже күндөн күнгө кошулуп атат. 150-200 болуп кошула берет. Мына тажы кызарганда, мынандай болуп калганда, анандай болуп калганда, мына уже булар уже туп аткан токтор. Мыналар эми туйун деп калгандар. Мына тажысынан эле билип аласыздар. Тажысы мына кыйшыгып калгандар, уже булар кетти, жумуртка берип атат. Булар туйт. Мыналар эми кызарып кетканда 10 күн ичинде кудай калса туйт мыналар. 10 күн ичинде уже 100% кирет да. Булардын тажысы жөн эмес экен да, айырма берет экен. Айырма берет. Тажылар жатып калгандар уже булар көнүп калгандар экен, туугандар көнүп калгандар, а? Ооба. Мына тажылар кызарып калгандар. Арасында короз келип алыптыр. Корозду дагы жаман кымбат, 2,5 миң сом. Адашып келип калат корозучу. Корозду 2500 сомдон короздор. Ана короз. Ана короз, өтө порода короз. Буну башка тоокторго коюп, жумурткасын алып, жөжө чыгарып, эме сат бизнес кылгандар үчүн да. Колдон келсе өзүнүн тоогуна баксаңыз болот да. Мына мисалы 10 тоокко бир короз дейт го. 10 тоокко мына короз жетиштүү болот. Рахмат Нурбек ака. Эми азыр ошол витаминдерин көрсөк, витаминдерин көрөлү. Азыр мына өзүңүздөр көргөндөй ички жака тооктордун калаңсына кирип чыктык. Анан ушу Нурбек акам ошол башка элдерге дагы бир мотивация болсун деп мына атайын витаминдерди көрсөтөт, консультация берген атат. Бекер эле. Ошо витаминдерди колдонсоңуздар аябай жакшы. Бул мына немеси Голландиянын витамини. Бул бизде Кыргызстанда жок. Өзбекстандан алып чыктырабыз. Кыргызстанда бар, бирок октоп коюшат экен. Ушундай эме кылып коюшат экен да, мен көп жерлерден көрдүм. Ишин мындай качествосын жоготуп коет окшойт. Именно Витол 140 деген. Ушул витаминди алсаңыздар, мисалы үчүн, ушул витамин, башка витамин колдонбойсуздар. Өтө расход, двойной расходду азайтат. Бул витаминди алсаңыздар, азыр мисалы чиктоник дегендер бар, витамин, олор колдонбойсуздар. Бул витамин бардыгына неме кылат, жумуртканы чоңойтот, процентин көбөйтөт. Геморрой деген оорусу бар буларынчы. Тууганда көчүктөр канап кетет. Ошондо токтотот, чокулаганды токтотот. Бири чокулашпайт. Универсал витамин өтө сонун. Баасы 2500 сомдон 2700ге чейин биз алдырып атабыз. Такси менен 2700-2800 айланып калат экен доставкасы менен. Мына өтө сонун. Мына мисалы үчүн мына мага 25 күнгө жетет. Көрдүңүз, 25 күн болбосо башка витамин колдонгондо 1300дөн алганда уже 4000 сом расход болчу элем мен айына. Азында да мынаны алдым, болду. 2500 сом 25 күнгө жетет. Мына бачок. Мисалы мына бачок. Бачок, а? Мына табалым. Мына бачок. Мына 1 тонна бачок. Ошодан мына суу ичкен система кетет. Кышында тоңуп калбайбы деген суроолор болуп турат экен да балдар. Жооп бердим, бирок анан да термостатыр тем бар. Өзү иштеп, өзү өчүп, сууну тоңдурбайт. Постоянно 40 градуста турат.
жай түнүгүнө тоңбойт. Тоокторго дагы муздак суу жаман влиять этет да. Колдон келсе жылымык суу берсеңиздер жакшы, колдон келишинче. Жайында го иштебейт өчөт. Кышында ушундай. Ошондо азыр сиз жылымык суу сайылуу экен ала. Ооба, сайылуу. Мына термостат иштеп атат. 40 градус коюп койгонбуз. Өзү иштеп, өзү иче берет. Витаминди бачок эле куюп коесуздар. Башка витаминди куйсаңыздар, мисалы үчүн чиктоник деген да витамин бар. Бачокко куйсаң, 1 сутканын ичинде ичип бүтөсө суу ачыйт. Бу да ачыбайт. Бул суу. Түшүндүңүзбү? Бул өтө жакшы. Эми сиздерге мен айтарым, баккыла. Көп количествону көбөйтсөңөр утасыздар. Жумуртка арзандады деп түшүнөм. Бирок ошондо деле 1 сомдон койгондо деле. Биз бак кыргызбыз да. Шарт 10 сом түшүш керек да бизгечи. Хоп дегенде элечи. Ондой эмес. 2 сом, 1 сом коям. Сабыр канат кылып шүгүр депчи. 1 сомдон иштегенде деле Кудайга шүгүр, күнүнө 1000 сомду ким берет? Айына 30 миң болот. 1 сом, 1 сом 50 тиын 2 сомго чейин калат. Жаман эмес, жакшы сиздерге менин мотивациям. Жумуртка кете берет экен. Ар кимдин өзүнүн рызкысы бар. Бүгүн Мырбек аман ушул тоок багытындагы дыйкандарга аябай сол мотивация алып бердик. Жакшы сунуштарды айтты. Өзүнүн кылган эмгектери, анын кеткен расходторун полный сиздерге айтып берди туугандар. Эгерде кимиңиздерге ушул жумурткалар керек болсо, дүкөнбү, магазинби, супермаркетпи, айырмасы жок. Же болбосо сыйлуу коноктор келип калса, ошолорго жумуртка керек боло турган болсо, экрандагы байланыш телефондорго чалып, ушул Сопу Коргон айылындагы ушул Мирбек акабызга келип, өзүңүздөр келип алып кете бересиздер. Анан ошол тоок багытындагы тоокко кызыккандар ошол жалпыңыздар ушул жерге келип алып кетиңиздер. Алгач биздин каналга катталып, башкалар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Биз сиздерге бардык нерсени алып бердик. Аман болуңуздар. Дыйкандарга дагы аябай сол мүмкүнчүлүк бар экен. Мына ушул тооктордон чыккан заңдарды ушул алып келсеңиздер огородторго. Барыңыздарга жер семичкич катарында аябай күчтүү жер семичкич болгудай. Арпа, беде, эмне эксеңиздер, картошка ошолордуга себип койсоңуздар аябай сонун пайдалуу нерсе экен. Анан бунун баасы болгону 1,5 миң сом дейт туугандар, портери 1,5 миң сом дейт. Келип алып кетиңиздер. 1,5 миң сом мындайча айтканда арзан эле нерсе да. Ошон үчүн келип алып кетиңиздер. Bir porter каалашынча жүктөп кетсин дейт. 1,5 миң сом болгону.